Баткен областынан эки дыйканга 2 гектарга ылайык лимагрейн жүгөрү уругун бекер беребиз. Эске сала кетсек, лимагрейн жүгөрү уругу данга 20 тоннага чейин, силоска 90 тоннага чейин түшүм берет. Байдыйкан компаниясы жазгы талаа иштерин жакшы кабардан баштайт. Кыргызстандын ар бир облусу боюнча жүгөрү уругун бекер таратабыз жана демилгебизди Баткенден баштайбыз. Орточо баасы 17 000 сом болуп турган жүгөрү уругун акысыз алуу үчүн эмне кылуу керек? Эң башкысы, сиз чын эле дыйкан болушуңуз керек. Экинчиден, сиз Байдыйкандын баракчасына катталган болушуңуз керек жана ушул видеонун астына комментарий калтырып, төмөнкү суроолорго жооп беришиңиз зарыл. Биринчиден, кайсы райондонсуз жана кайсы айылдансыз? Экинчиден, канча жылдан бери дыйканчылык менен алектенесиз? Үчүнчүдөн, эмне үчүн жүгөрү уругун сиз алышыңыз керек? Төртүнчүдөн, беш дыйкан досуңузду белгилей кетиңиз. Жеңүүчүнү ким аныктайт? Жеңүүчүнү өзүңүздөр аныктайсыздар. Эң көп лайк топтогон эки комментарий ээсине, ар бирине бирден гектар жерге лимагрейн жүгөрү уругун белекке беребиз. Жыйынтыгы 10 күндөн кийин, 2-мартта саат 11:00дө түз эфирде өткөрүлөт. Бай дыйкан, бай Кыргызстан!